Ассалому алейкум, Кыргыз Жаныбар YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кезектеги реклама бизде там. Ушундай чакан там. Жайгашкан жери болсо Маяковский, Ленина, Талас ресторанынын жанында, Мирай жанында жана ошондой эле бет маңдайында Талас облустук соту. Канализация бар, баардыгы центральный, баардыгы центральный, баардыгы кошулган. Үй номери болсо 250. Мынакей, ушундай кылып, ушундай там. Тамдын размери 9га 10, 9га 10. Кыскасы, бул тамды, туугандар, бул тамды как участок катары бааланып атат, участок катары. Участогу кенендиги ушундай, 7 сотых. Мындай айта турган болсок, узуну бул жагынан 42, мындайынан 13, бул жагы бир аз узунураак, бул жагы 52. Ушундай чоң участок. Бул тамды участок катары бааланып атат, участок катары арзан баада болуп атат да. Баасын сразу эле айта кетели: 35 000 АКШ доллары, 35 000 АКШ доллары. Бул жерге болсо под бизнес, баардык нерсеге ылайыктуу, жол боюнда бизнес кылам, соода кылам деген байкелер, эжелер боло турган болсо, ушуларга кайрылып, баарлашып, сүйлөшүп көрө бересиздер. Сиздер менен Кыргыз Жарнама YouTube каналы болду. Башкалар менен бөлүшүп, кайрылып туруңуздар.